Эми Энисейде чарбачылыктын негизги багыттарынын бири болгон дыйканчылыкка көңүл буралы. Минусинский жергеси сууга мол болгондуктан, кара топурактуу болгондуктан, экстенсивдүү мал чарбасын өнүктүрүүгө караганда интенсивдүү дыйканчылыкты өнүктүрүүгө өтө ыңгайлуу болгон. Жери өтө семиз болгон. Байыркы доордогу таблицадан көрүнгөндөй, тагар маданиятынын ээлери, өкүлдөрү жерди кетмендеп айдашкан. Ал эми андан кийинки кыргыздарга тиешелүү деп эсептелген таштык маданиятынын өкүлдөрү жерди буурусун менен айдагандыгы жөнүндө археологиялык так маалыматтар бар. Ал эми кыргыздар жерди соко менен, өздөрү жасаган бир түштүү соко менен айдашкан. Ал эми эки тиштүү, үч тиштүү көтөрмө соколорду кыргыздар Кытайдан жана жылкыларды айдап барып сатканда Кытайдан атайы жасалган эки үч тиштүү соколорду алып келип, жерди ошо менен айдагандыгы жөнүндө археологиялык маалыматтар бар. Ушул күнгө чейин сакталып калган узундугу 15-20 чакырым каналдардын нуктары бар. Демек, кыргыздар ошол мезгилде кайрак жерлерге суу чыгарыш үчүн ушундай узун каналдарды казышкан. Тарыхый маалыматтар боюнча, бул каналдарды казууда согуштан, көбүнчө согуштан колго түшкөн кулдарды же болбосо кыргыздарга баш ийген кыштым элдердин күчүн пайдаланган. Ошондой арыктар азыркы мезгилдеги жергиликтүү эл кыргыздын арыктары деп атайт. Ошонун нуктары, кайталап айтканда, бүгүнкү күнгө чейин сакталып калган. Кыргыздар негизинен дыйканчылыкта арпаны көп айдашкан. Бул негизинен дан азыгы катарында, малга жем катарында пайдаланылган. Кыргыздар буудайды өстүрүшкөн, кара тарууну көп өстүрүшкөн. Анткени ошол кара таруудан жайкысын ошол мезгилде эле кыргыздар кымыз, сүт азыктары менен азыктанышкан. Ал эми кыш түшкөн мезгилде ушул таруудан бозо жасоо бул кыргыздарда абдан өнүккөндүгү жөнүндө тарыхый маалыматтар бар. Кыргыздар ошол мезгилде дыйканчылыктын бир багыты катарында кара куурайды атайын эгип өстүрүшкөн. Анткени кара куурайдан кендир, чарбачылыкка керектүү көп нерселерди жасашкан, эгиндерди сакташ үчүн мүшөктөрдү жасашкан, аркандарды жасашкан, чарбачылыкка керектүү көп нерселерди ушу кара куурайдан жасашкан. Ошондуктан бул өсүмдүк дагы күчтүү өнүккөн, өстүрүү. Андан кийин ушу Гималай арпасы деп аталган арпанын түрүн өстүрүшкөн. Бул дыйканчылыктын өнүккөндүгүнөн кабар берет. Ошо Энисейге куйган жана жүздөгөн куймаларга кыргыздардын курган тегирмендер катар катар болуп тургандыгы, иштеп аткандыгы жөнүндө араб, перси, кытай булактарында көп жазылат. Демек, ошол мезгилде эле ошол дан эгиндерин майдалап, унга же болбосо талканга айлантуу боюнча тегирмендер иштеген. Үй бүлөдө ошол археологиялык маалыматтар да, табылгалар далилдеп отурат. Үй бүлөдө ошол мезгилде эле кыргыздар жаргылчакты, сокуну жана сок билекти кеңири пайдаланган. Биз жогоруда айткандай, ошол дыйканчылыкта өгүздөрдү, букаларды, жылкылардын күчүн көп пайдаланган. Кытай булактарында Энисей жергесинде кыш өтө катуу болоорун, кар өтө оор түшөөрүн, суук болоорун, ушу күргүчтөп аккан Энисей дарыясы дагы көпчүлүк жерлеринде теңине чейин тоңуп калаарын жазган. Тарыхый маалыматтар боюнча, кыргыздар эгинди апрель айында эгишип, сентябрь, октябрь айларында жыйнап алышкан. Мөмө жемиш жана багбанчылык боюнча тарыхый маалыматтар кездешпейт. Биз жогоруда айткандай, чарбачылыктын негизги багыттарынын бири бул аңчылык болгон. Кытай булактарында кыргыз жергеси, Энисей жергеси, Оң тарабы дагы, сол тарабы дагы жапайы айбандарга өтө бай экендигин жазышкан. Бул жерде тоо эчкилери, аркар кулжа, бугулар, багыштар, эликтер, анан териси баалуу жаныбарлар абдан көп экендигин жазышкан. Бекеринен ушу Кытайга барган элчилер дипломатиялык мамилени чыңдаш үчүн Кытайдын императорлоруна, төбөлдөрүнө өтө баалуу аң терилерди жана алардан жасалган кийим кечектерди алып барып турган. Аңчылыкта кыргыздар кайберенди жөнү жок эле чектен тышкары ата берген эмес. Ошол мезгилде эле энисейлик кыргыздарда жапайы жаныбарлардын ээси кайберен болот. Эгерде жапайы жаныбарларды ченемсиз кырса, кайберендин каргышына калат. Ошол жапайы жаныбарлардан адистешкен мергенчилер 99тан ашык атпаш керек. Эгерде ошондой ишеним болгон 100үнчүсүн атканда, ошо 100үнчү жаныбар оңко турат деп коет. Ошондон кийин адис мергендер дагы жаныбарларды атууну токтоткон. Кыргыздарда жаныбарларды, бооз жаныбарларды атуу, жаныбарлардын балдарын атуу бул убал болот деген чоң ишеним болгон. Аң уулоодо кыргыздарда мүнүшкөрлүк жакшы өнүккөн. Бүркүт салуу, куш салуу, анан кийин өздөрү жасаган темирлерден жана капкандарды салуу жакшы өздөштүрүлгөн. Анан алгыр куштарды өтө жогору баалап, ошолорду таптап, аларды аңчылыкка пайдаланган. Анан биз жогоруда айткандай, Энисейдин жергеси сууга мол болгондуктан, кыргыздар ошол мезгилде эле ушул балыкчылыкка өтө чоң көңүл бурган. Энисейдин куймаларында балыктын эң бир мыкты түрлөрү өскөндүгү жөнүндө кабар бар. Мисалы, тарыхый маалыматтар боюнча, Энисейдин сууларындагы мия деп аталган балыктын узундугу 1 метрге чейин жеткен, эти өтө даамдуу болгон. Мындан тышкары, ассанкур деп аталган балык болгон экен. Мунун кылканы жок, сөөгү аз, эти өтө пайдалуу болгон экен. Мындай балык кытай жазмаларында эскерилгендей, ошо Египеттеги Нил дарыясында өсөт экен. Ошол чарбачылыктын бир багыты бул соода болгондугу жөнүндө жогоруда айттык. Кыргыздарда жанагы соода кылуу, анткени соода кылыш үчүн өзүлөрүнөн ашкан товар болуш керек. Ошол өзүнөн ашкан товарларды, мал чарбачылыгынан түшкөн товарды, дыйканчылыктан түшкөн азыктарды товар катарында, аң уулоодон түшкөн жана аң терилерди сатыш үчүн жана өздөрү өстүргөн жанагындай мыкты жылкыларды товар катарында сатыш үчүн соода өнүккөн. Кыргыздарга жанагы Улуу Жибек жолунун бир бутагы барып, Кыргыз жолу деп аталганда, соодагерлер атайы Энисейдин ортоңку агымына чейин, кыргыздын ажоосунун ордосуна чейин барган жолго барышып, ал жерден негизинен кыргыз усталары жасаган курал жарактарды, коргонуучу жанагындай зоот кийимдерди, чопкуттарды сатып алышкан. Дагы бир тарыхый маалыматтар боюнча, кыргыз жергесинде мурун жашап өткөн мамонттардын сөөктөрүн, өзгөчө жана тумшугунан чыккан мүйүздөрдү казып алып сатуу катуу өнүккөн. Ошол мезгилде кызык маалымат: алмашуунун эквиваленти катарында, акча катарында ушу тери, тыйын чычкандын териси эсептелген экен. Ошол тыйын чычкандын териси атынан бүгүнкү күнгө чейин кыргыздардын акча бирдиги ушу тыйын деп айтылып калыптыр. Кыргыздар сырттан алып келген товарларга жанагы өзлөрүнүн малын сатып, анан кийин ашыкча продукциясын сатып, курал жарактарды сатып алып келген товарларга кездемелер, Кытайдан көбүнчө жибек кездемелер, форфор идиштер, кооздуктар, жанагындай эки үч тиштүү темир соколор. Ал жактан дагы өтө кооздолгон курал жарактар болгон экен. Ошол кооздолгон курал жарактарды алып келип турган экен. Баалуу жыгачтардын түрлөрүн жанагындай товар катарында сатып турган. Кытай булактарында Кыргыз мамлекети менен Кытайдын, Тибеттин, уйгурлардын мамлекеттеринин ортосунда соода мамилелери жакшы жүрүп, үч мамлекеттин ортосунда кербендер тынымсыз каттап тургандыгы, байма бай каттап тургандыгы жөнүндө маалыматтар бар. Кыргыздардын чарбачылыгынын мыкты өнүккөн тармактарынын бири, биз жогоруда улам айтып аткандай, бул металл иштетүү күчтүү өнүккөн. Кыргыздар Борбордук Азиядагы бөлөк элдерден айырмаланып, метеорит тектүү темирди казып алып, ошону эритип, алардан курал жарак жасоону жакшы өздөштүргөн. Бул метеорит текти темирди ошол мезгилде кан темир деп аташкан кыргыздар. Ошону иштетүүнүн сырын билген, анын сырын бөлөк элдерге айтпай жашырган. Ошондуктан кытайлыктар кыргыздарды цзянгундар деп койгон. Маанисине карай которгондо, бул темирди жакшы иштеткен темирчи эл, бирок анын сырын ошол темирдей болуп бөлөк элдерге айтпаган бекем эл дегенди түшүндүргөн. Ошол кан темирден жасалган курал жарак, мисалы, найзанын учу, жебенин учтары зоот калканычтарды тешип өтүшкөн. Мына ошондуктан кыргыздар жасаган курал жарактарга Азияда, Сибирде өтө чоң талап болгон. Кытайлыктар дагы кыргыздар, кыргыз усталары жасаган курч куралдарды алууну чоң сыймык деп эсептеген. Негизинен бул кыргыздар, курал жарактан тышкары дагы кыргыздардын арасында жанагындай ат жаптыктарын жасай турган атайын усталар болгон, кооздук асем буюмдарды жасай турган зергерлер болгон. Кыргыздар ошол мезгилде эле алтынды, андан дагы күмүштү жогору баалап, андан аялдар үчүн, бийлик башында турган бектер үчүн жакшы мыкты кооз жасалгаларды жасашкан. Ошентип кыргыздарда темир иштетүү күчтүү өнүккөн. Ошону менен катар эле карапа ийиштерди жасоо, жыгачтан ийиштерди жасоо дагы абдан күчтүү өнүккөндүгү тарыхый булактарда жазылат. Кыргыздар жасаган ваза археологиялык табылгы катарында табылып аткандыгы жөнүндө маалыматтар бар. Жыйынтыктап айтканда, кыргыздарда негизинен экономика комплекстүү мүнөздө болгон. Кыргыздар өзлөрүнүн азык түлүккө болгон жана үй тиричилигине керектүү болгон, жашоо үчүн керектүү болгон нерселердин баардыгын өздөрү өндүрүп алган. Ошондуктан бөлөк мамлекеттерге көз арткан эмес, бөлөк мамлекеттерге талоончул согуштарды жүргүзгөн эмес. Негизинен өзүнүн мекенин тышкы душмандардан коргогон. Анткени бай Минусин жергесин, Энисейдин ортоңку агымын басып алууга, ал дагы жашап аткан кыргыздарды баш ийдирүүгө аракет кылган элдер көп болгон. Бирок кыргыз эли өзүнүн эркиндигин сактап, өзүнүн экономикасын, маданиятын чыңдаган.